Ассалому алейкум. Жан дүйнөңүздө тынчтык жок, паникалык атака, тынчсыздануу болсо, негатив ойлордо жашап аткан болсоңуз, энергияңыз аз, эч нерсеге каалооңуз жок болсо, ата энеңиз менен мамилеңиз жакшы эмес, аларды кабыл алуу жок, жүрөгүңүздө претензия, капачылык менен жашасаңыз, адамдар менен болгон мамиледе кыйналып атсаңыз, күйөөңүз менен, деги эле эркек менен мамиледе эч эле окшошпосо, бири бириңиздерди түшүнө албасаңыздар, эркектерге ишене албасаңыз, ошонун негизинде мамиле да кургуңуз келбесе, азыркы учурда бактылуулукту сезбей, өткөн жакта, өткөн учурда же келечекке кыжаалат болуп жашасаңыз, өзүңүздү уга албасаңыз, таппай атсаңыз, акыл менен баарын түшүнүп билесиз, бирок жүрөктөн кабыл алуу жок болсо, адамдарга, жашоого капа болуп аткан болсоңуз, жан дүйнөңүздө ушунчалык өтө көп оору, боль болсо, күйөөңүз измена кылса, адамдарга, эркек кишиге тез эле байланып калуу бар болсо, сизде тилиңизде ыраазымын дейсиз, бирок жүрөктөн ал нерсени сезе албасаңыз, эркиндикти сезбей жашап аткан болсоңуз, руханий жактан өсүүнү кааласаңыз, деги эле жашооңуздун баардык сферасынан тең өскүңүз келсе, ушулардын арасынан үчтөн көбү болсо сизде, мен сизди 1-ноябрь болуучу бир айлык жандуу эфирде өткөн Нюми аттуу өзүмдүн автордук курсума чакырамын. Курста сиздер менен бир ай бою жандуу эфирде сабак өтөмүн жана Телеграмда кошумча чатта разбор, суроолорго жооптор болот. Өзүңүзгө бир жолу мүмкүндүк берип көрүңүз. Эгер жан дүйнөңүздө бир бактылуулук, тынчтык, спокойствие да, ошол нерсе болбосо, башка нерсе сизге татыбайт, ага энергия ресурсуңуз дагы жетпей, эч нерсени сезбей, байкабай эле жашай бересиз, күнүңүз өтө берет. Андыктан өзүңүзгө мүмкүндүк берип көрүңүз. Эгер курска катталууну кааласаңыз, өзүңүздүн WhatsApp номериңизди калтырыңыз, менин менеджерим байланышып, сизге толук маалымат берет жана курска каттоо жүргүзөт. Курста сиздер менен көрүшкөнчө!